Тайгарада Байжан палбандын жанакы көк жал атынын кулундары сатылат экен. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Байкап турсаңыздар, үч эркек кулуну сатылат экен. Мен ушул тайларды тартып, маалыматын сиздерге алып берейин деп келип калдым. Тайлар жакса, класстан басып, каналга каттала электер катталып, ой пикирди жаза кетиңиз. Мен ушундай эл ичинде болгон тектүү кыргыз жылкыларыны сиздерге тартып сунуштай бермекчимин. Анда эмесе, Байжан, кел, иним, тааныштырайлы. Экөө жашы кандай? Кулун экөө тең. Экөө тең кулун. Эмнеге мына өтө чоң, наркы кичинерээк? Бул салган жок, наркы салган. Наркы салган. Энеси бирок үйдө жүрдү да, эки бебелери эки бирок болуп. Эки өзүмдүн быштымдын үкөсү. Баягы азыркы мына жерде турган торунун, а? Торун. Каерде турат? Ичкериде экен. Аста аста тартып коебуз аны дагы, тааныштыра берели. Кел, ошол сенин көк жал атыңдын баласы? Баласы. Энелери кандай? Энеси оно жерде жакшы тууган бие. Кайсыныкы? Монуку. Монуку. Мунукучу? Мунуку энеси тоодо мунуку. Тоодо, жакшы экен. Саколон сүрүлүп, арыктап, отко эми көнүшүп атат да, энесинен жаңы бөлүнгөн болчу. Жакшы экен, иним. Көк жал атың эмеде жүрөт, каякта? Ала Бука. Ала Букада. Ала Букада кырып атам. Катуу жарап атабы? Катуу жарап. Сен баягы Калмак кыршынан алгам, Сары Булагынан деп калчу элең, э? Калмак кыршын, Сары Булагынан. Эгер мына Сары Булак Абдали деген экен, молдонун аты. Сары Булак, калмак кыршындыктар жанакы Осмон Ала айтып аткан Орлик деген аттын уругунанбы, ошол көк жалбаны да жазып өтсөңөр болот. Биякта ошондой деген маалыматтар жүрүп атат. Жакшы экен, иним. Анда булардын баасы канчадан? Жөнү эле экен, мына сал кичинерээги өзүнө жараша 150 кеми бар. Аныкы чоңу 350. Түшүп бересиң да? Түшүп, кеми бар. Бул тоол ден соолугу жакшыбы? Жакшы, жакшы. Жеп ичкени жакшыбы? Жеп ичкени жакшы. Баарына жооп дейм, э? Баарына жооп. Наркынын баштары кудум эле көк жал экен, э? Жакшы экен. Энесин тартып коеюн, энеси о. Энесин да тартып коебуз, агасын да тартып коебуз. Мына саалган бээнин баласы дейт, анан сакоолоп. Бунун деле башы көк жал го, кулактары. Бүгүн эндери кашкалар. Кашкалар. Ооба. Жакшы экен. Азыр энесин да тартабыз. Ага чейин. Азыр. Буту кол туяктарын да тартып өтөйүн. Кыргыз жылкысы. Кылымдын кыйырын ашып чуркаган күлүктөр дейт бул кыргыздын тектүү жылкылары. Кыргыз жылкыларынан ат кылгыла. Бул кайсынын, көк жалдын кызы? Кызы болуп калат экен да. Жакшы экен. Наркычы? Кызы. Былтыркысыбы бул? Былтыркысы. Калп касалдар эми өзүнө келди. Наркы чоң кулундун энеси мына болуп экен да? Чоң кулундун энеси. Жамбашысы. Жамы. Жана былтыр бир келгенде могу тала огороддо турган, э? Ооба. Жакшы. Жакшы экен. Анда биз берки кулунуңду каякта деп аттың? Тайгарада. Мына мен былтыр бир аюу деген көк жалдын баласын алып саткам, ошого окшош экен, э? Цветтери окшош. Энеси бөлөк. Жакшы экен. Мына ошо тайдын акеси, көк жалдын баласы. Чоң карасаң.